мен өзүм эми финансы темасында көп жүрдүм, экөөлөп бирге тартабыз. Жашоону жакшыртат деген ишеним менен шашылыш түрдө шайланып, кызматка киришкен жаңы өкмөттүн иш билги адистер менен толгон айтылып, алдын ала мактоолор жаңырганы жалган эмес. Айрыкча экономиканы көтөрүүдө бурулуш жасалат деген убадалар да берилип кеткен. Эми болсо жаңы өкмөт башчысы бул бурулушту жасоодо кыргызстандыктардан акча чогултууну сунуштап, аны үчүн атайын эсепти ачып коюуга үлгүргөнүн жогорку кеңеште жар салды. Өз каалоосу менен ушул мамлекетке жардам беребиз дегендер да бар. Ошого өзүнчө счет ачып берсеңер деп аны биз ачып атабыз. Экинчиси жанагы коррупциялык механизмдер менен өндүргөн. Ал жерде мүлкү болушу мүмкүн, каражаты болушу мүмкүн. Бул өкмөт элден акча жыйнаш деген өтө чоң уят нерсе да. Итегеле салыкты алып атат, беспредел кылып атат салыкты дагы. Эми кайра элден акча жыйып счет ачыш деген башка мамлекетке укса уятко дейм да. Мен такыртыптуу мен каршымын, мындай болбойт. Эл өзү араң жашап атса дагы булар тейки, азыр мен билем биздин өкмөт тейки налог менен жашап калды. Бул демилгени карапайым эл күтүлгөндөй эле терс кабыл алганын ачык айтышууда. Биринин артынан бири уланган салыктарды араңдан төлөп күн кечирип жаткан калктын калың катмарынан өкмөт башчынын деле кабары бар болсо керек. Болбосо атайын эсепке акча салышы керек делген өлкө тургундарынан биринин жашоосун байкап көрөлү. Зайырбек Жумабаев Сузак районунун тургуну, үй бүлөлүү, эки кыздын атасы. Айылда эки бөлмөлүү жер тамы бар. 10 жылдан ашык убакыттан бери Жалал Абад шаарында араба сүйрөп, күнүнө 200 сом. Жумуш жакшы болгон учурда 500 сомго чейин акча табат. Күнүмдүк тиричилик менен гана убара. Эгер бир күн араба сүйрөгөнгө чыкпай койсо, ошол күнү балдары ачка калаарын айтат. Мен өкмөткө жардам кыла албайм, өкмөт мага жардам кылсын. Менде эч бала жок үйдө. Үйүндө эч бала бир туягымам жок менин. Мен ушу тапканымды күнүгө кечпей айтып прата кылып алабын ушу. Кандай жеген болсо, ушу сиңирген болсо, ошону кайтып ордо кое берсин. Азыр ар ким өзү менен өзү. Мисалы бирөөгө 100 сом берсең, бир сааттан сурайт, мен пулумду берчи бияка дейм. Ошондой эле сөз азыркы. Зайырбек мырзадай шартта күн кечирип жаткан катмардын тилеге каршы жылдан жылга калыңдап жатканы ачуу чындык. Жарандарын жумуш менен камсыз кыла албай жаткан кыргыз бийлиги мынтип миграциядан нан таап жаткан уул кыздарын бөтөн элдин ченгелине салып берип жатканын да жашырууга болбойт. Элден акча суроодон мурда чириген бай чиновниктер менен эсептешиш керек болуп турат. Мына Россияда кандай окуялар болду, элдер ушу тирикчиликтин даасынан канча деген балдарыбыз турмуш үй бүлөлөр канчасы ажырашып атат ушу тирикчиликтин даасынан. А биз биякта азаматтарыбыз отуруп миллион миллион акчаны жеп коюшуп, же бирөөсү жоопкерчиликке тартылбайт, же бирөөсү төкпөйт. Ошого мен бул нерсеге каршымын. Мамлекет өзүн мамлекеттин кылып өзүнүн элини караш керек. Бул демилге жаңы өкмөттүн курамынын толук жөндөмсүздүгүн көрсөтүп жатканын айткандар саясий шарт эрчитип келген курам кайра таратылышын талап кыла баштады. Ал эми өкмөттү каалагандай калчап жаткан жогорку кеңештин дарегинде болсо күн санап нааразычылыктар күчөп жатканы белгиленет. 120 депутат жемкорлордун кесепетинен болду. Жалган информация менен жашаган өкмөт качан узак жашаган? Азыр булар жалган информация менен жашап атат. Жалган проценттер, жалган баягы ийгиликтер, жалган, бардыгы жалган. Мындай оор кырдаалдан кандай жол менен чыкса болот деген суроонун айланасында баягы эле катардагы жарандар баш катырууда. Ансызда эл багып жаткан бийликти канткенде чөнтөгүнө эмес, элине кызмат кылдырса болорун түшүнбөй турушат. Жашоочулардын көпчүлүгү сырткы карыздан санаар кашат. Баягы сүлүк курттар деле бар го, акыркы канды соруп туруп анан топ этип түшүп калат да. Бирок курттай болуп элдин канын сорган адамдардан биз жемкорлордон качан кутулабыз деген бир жүйөлүү суроо туулат да. Өткүрбек Рахманов, Замирбек Тойчубаев, 7-канал.